365 чыгарганыбыз, 365 деп, мынакей, 350гө сатып жүрдүк. Ыраазысызбы? Ыраазымын. Кандай болду? Мощный болду. Достор, реально эле кетти, мынакей. Сонун бага, 350ге кетти шытырга. 360 000 сом, достор, 1985 жылы, эсептегиле. Канча жыл болду чыкканына? Ровно машина, поддержка, 2.2 плита мотор. 0708 68 63 65. Машина юридически таза, технически жакшы. Төртөө тең, достор, титан экен. 5 штука механика, 2.2 плита мотор коюлган буга. Состояниясы жакшы, достор, чехолдор салынган. 360 000 сомго 2.2, достор, поддержка келди. Сөгү бүтүн, главный, и плюс плита мотор. 1985 жылы, 0708 68 63 65. Машина юридически таза. Газ тееп койбойсуң, жүргүзүп. Жакшы быктып койду. Бул кандай бул шагы? Приматок. Жүргүзүп туруп тепчи. Ошону көрсөтө албай атат. Баягыдан бери жүрүп газ нерде. Катуу экен приматок өтө. Кайнап атат. Чалгыла. 120 000 сомго ошо аудини коюп атабыз. Обмен жолдор каралат, юридически таза, оформление сразу. Жылы 1993, эки объем механикада. Салон таза. Салондор таза, 5 штука механика, достор. Ичи жакшы, эч кереги жок. Баллондор зима, өзүнүн штатный дискасында 120 000 сом, достор. Буну издеп айдагандар көп негизи. Машинага вложениянын кереги жок, технически жакшы. Короче, сапарга даяр да, мынакей. Сразу өткөрүп беребиз, достор, көргүлө. Пятиступка механикада. Хозяиндин номерин экранга жазып коюм. Баасы 120 000 сом. Обмен бар. Молодеждорго өтө сонун шоколад ценада деп деле айтсак болот, жигиттер. Mercedes 210, 2000 жылкы, 3.2 объем, газ деле бар жана бензини менен. 520 000 сомго мына шоколад цена, жигиттер. Номерин жазгыла: 0709 менен 866 579. Мына чала бересиңер, Жалал Абад болот. Салондорун тартып. Салонго жакшынакай чехол кийгизилген, кожаный салон, топтом авангард, мультируль, подогрев сиденья, люк, штатный монитор болду. Мына ички абалдарын көрө бересиңер. 520 000 сомго Mercedes 3.2 210 кимге кызык болсо, Жалал Абадтан көрө бересиңер. Жигиттер, мына 520 000ге чала бергиле. Жигиттер, баха автосалон Жалал Абад кызып атат. Альхамдулилля, бул машина келди, сразу кетти. 1 030 000ге мынабын алып бердик. Машина абсолютно идеальный состояние болду. Долларга где-то 11 750 ушундай болуп калды, жигиттер. Бул машинаны жигитке алып бердик. Аке өзү саткан адам чыкпай эле коюн атат. Кореядан жаңы эле келип, баха автосалон кирди, сразу кетти. 2018, 3 куб заводской газ болду. Басымбы? Болду. Биз кызматта, жигиттер, келе бергиле, биякта машиналар выбор аябай көп. 460 000 сомго срочно ушул фитти коюп атабыз. Кыргыз номерде 1.3 объем, достор. Байланыш телефон 0225 515 510. 2004, юридический таза. Чирик жок, достор. Рестайлинг. Родной лобовой бүтүн. Лобовой родной бүтүн, достор. Акция коюлду бул. Главный менен ходовойлору жакшы, дөңгөлөктөрү төртөө тең рабочий. Темир дискада. Байланыш номерин экранга жазам. Кимге ушул фит кызык болсо, достор, 460 000 сом, байланыш номери айтылды. 1.3 объемдо, рестайлинг, вложение жок, лобовой родной өзүнүкү. Салон деле живой экен, дисканын кереги жок салонго. Бир чехол салып коесуңар, болду. Дамир досум азыр могу эркекче ойлонуп атат. Досум, уялып атасың сен аны айткан. Же жактыбы, эмне болду, айтчы. Жок, досум, баягы 50гө 50 алиги оңго айдасаң өзүң өлөсүң, солго айдасаң атың өлөт дейт го. Бааны айтайын десем, состояниясы зыңк да. Кымбат десең. Кымбат дейин десемчи. Анан билбейм, эмне дештир эле. Досум, машинанын жыты кетпептир десем, ишенесиңерби, жигиттер? Бир комментарий жазгылачы. Абсолютно жыты кетпептир. Дамке, жактуу жакпады? Оорудум, досум. Мында кичине эме кылайынчы, жапчы. Айдачы. Карагылачы. Ордум мынакей машинаны. Эч кандай лишнего эчтеке жок экен. Шашпай көргүлө да, янасы. Үнү чыкпай атат моторчу. Ласточка экен. Түшкүзү келбей калды да Дамирдинчи. Бир болсо түшкүзү келбей калды. Эмне кылайын, досум, муну алып көрөйүн. Алып кой да, номерин айтчы, кызык болуп атат. 555 49 00 51. Бул сатпайт деле го да эмеси, досум, мунучу. Чалып туруп анан сөкпөгүлө, эмне кымбат койдуң деп. Машина бирок стоит экен, жигиттер, Ласточка просто так. Оорудум эркек. Чала бергиле. Пробегин алсаң, 87 000. Ооба, болгондо деле милелим экен, досум. Коробкалар өзгөчө, көрдүңбү, жаңыданчы, 99, 2.4 выброска, чисто кромный японец. Могуларды карагыла. Кореец, достор, полный родной окрас, морда рест. Баасы, достор, 22 000 доллар, машина Ошто болот. Mercedes A 250 модель. 0551 11 78 78. Эки объем, турбина, бензин. Лобовой родной, черный, панорама, люк, достор, плюс 4MATIC 4WD, родной окраска, не бит, не крашеный, полный родной өзүнүкү. Ички салон боюнча көрөбүз. Белый на черном, черный кожа ичинде, достор, подогрев, обдув, мультируль, липсток, бесключевой подогрев руля, бүт комплектация каралган, антизанос, удержание, три режима езда, баардыгы бар. Полный, full комплектация бар. Байланышабыз. Черный кожа салон, күндөрдө зима, Мерс А 250, достор, А класс, 4MATIC. Без вложения, кимге ушул Мерс характери кызык болсо, Жалал Оштон көрөсүңөр, салон бир зат тартпай, 22 000 доллар. Сүйлөшүү жолдору каралат. Шит прибор, монитор, рестайлинг, бүт баардыгы өзүнүкү. Память сидений, память руля, подогрев баардыгы каралган. Адрес Ошто болот. Байланыш телефону 0551 11 78 78. Достор, полный комплектацияда, даже мор Фаромыватель анча мынча миллениумда деле иштебейт да, 15 000 долларлыкчы. Лобовойдо гана трещина бар, черный кожа, дерево руль, полный комплектация, авангард, без вложения, память сидений, память руля, баардыгы каралган. Баасы, достор, 450 000 сом. Айтылыш баасы, сүйлөшүү жолдор каралат. Экранда номери жазылуу, объем 3.2, выброска, 3.2 выброска, достор. Эшиктер өтө ровно иштеп атат. Люк бар, люк дагы рабочий. Төртөө тең зима и дискаларда өзүнө жарашыктуу, көргүлө. Без вложения, достор, малардан бери бар экен, 450 000ге стоит да, чем российскийни алгандан көрүчү. Аркасы тутам экен, а? Дөңгөлөктөр төртөө тең жаңы. Салон тартсаң, салон өтө живой. Обшивкалары таза, черный кожа, электросиденья, полный комплектация, подогрев, обдув, шторка и автомат коробка, плюс, достор, авто, бул эмне эле, круиз контроль, бүт баардыгы иштейт, фаромыватель, бүт баары рабочий. 450 000ге, достор, чалгыла. Артында да подогревтер бар экен. Аркы подогрев дагы бар экен, достор. Денгиз, досум, Мерстин балалары өтө түшүп кетип атат. Не дейсиң? Айтпа, айтпа. Вот дерево руль чё стоит? О, монитор чё стоит, жигиттер? И тем более автомат коробка. Ровно 500 000 сом. Таза 3.2. Э, 3.2 эмес. Эки компрессор, эң ходовой. Ооба, 2002 последний. Номерин жазгыла сразу. 0221 менен 32 72 92. 0221 менен 32 72 92ге чаласыңар. Тоголок 500 сом алып кете бересиңер, жигиттер. Көргүлөчү мо салон тазалыгын. Велюр салондо смарагд деп коюп элем, не деп коет эле, дос? Смаргат. Келчи, А, Дамке. Смаград. Дамке, досум, мо Мерстин баасын кара, 500 миңге кылып таштадык мону. Сиздер үчүн болгондо деле, жигиттер, кимге кызык болсо, Жалал Абадта болот. Өзүнүн родной. Көрө бересиңер, бодрый состоянияда. Тоголок 500 000 сомго Жалал Абад шаарынан көрө бересиңер, чалгыла. Достор, бизге ушундай необычный машина келип калды. Французский Peugeot, достор, чыгарылган жылы 2011, бир объем, механика, баасы 370 000 сом. Эс номерин экранга жазып. Салон Матиз да, достор, короче, тыпыйган, таптаза, 5 штука, расход почти жок мында. 0703 38 44 75, без вложения, велюр салон, химскан керек. Запчастьтар жеңил, достор, ушундай Peugeot келди. Төрт эшикчү. Матизден жеңил болсо эле, кичи аркалар деле кенен, машина бүтүн. Срогу таза, урулган эмес, чийилген эмес, достор. Баасы 370 000 сом, бир объем, механикада. Адрес Жалал Абадта.